Саламатсыздарбы, силер менен кайрадан Капитан Майнкрафт каналы. Мен бүгүнкү видеомдо Кыргызстандын желегин Майнкрафтта жасамакчымын. Бул баары мод эмес. Мына, өзүңөргө көрсөтөйүн, мына. Бул жерде мод жок, такыр мод, эчтеке мод жок. Жана биз от первого лица коюп баштайбыз. Бизге ал үчүн верстак керек жана желтый краситель, ромашка жана бул жерден поиск кылалы красное знамя, красное знамя. Тилим келбей калды. Мына, верстак коебуз, ичине киребиз дагы, красное знамяны коебуз, муну коебуз жана желтый краситель ди койсок, мына, муну ар кандай койсок болот. Мына, баары орун алмашкандан эчтеке өзгөрбөйт. Мына, Кыргызстандын желеги пайда болду. Өзүңөр көргүлө, Кыргызстандын желеги Майнкрафтта. Бул мод эмес. Өзүңөр үй жасап же серверде ойноп атканда, эми мен ошо Кыргызстандын желегин мен өзүм серверден ойноп атканда үйүмө коюп коем. Кыргыздар келип көргөндө ушул үйдү тааныгандай кылып, кыргызстандык баланын үйү экен деп таанысын деп, мен ушундай желекти коюп коем. Силерге дагы айтмакчымын ушинтип коюп койгула деп. Силер менен мен, Капитан Майнкрафтта. Көрүшкөнчө кош болгула.